Кече 12 декабрда Кара Суу шаарынын Нурахунов көчөсүндө дал ушул жерде куралдуу каракчылык кылып жүргөн жарандар колго түшүрүлдү. Маалыматтарга караганда алар буга чейин соттолгон жарандар. Бактыга жараша адам өмүрүнө зыян келген эмес, бирок материалдык зыян тарткандар бар. Чектүүлөрдү колго түшүрүү учурун жергиликтүү тургундар уюлдук телефондоруна тартып алып, ал заматта социалдык тармактарга тарады. Тасмада байкаганыңыздар, ал жерде автоунаанын да күйүп жатканын көрүүгө болот. Бул жердеги жарандар кече күнкү окуяга төмөндөгүчө пикирлерин айтып жатышат. Элдерди коркунучтуу алина кылып койду да, кичине алина паника болуп, вахимеге салып койду да элдердичи. Эми буякта мен эми кийин келдим. Көпчүлүк коркту да баары бир. Жаш балдар көчөдө. Bu yakta Kıtay Respublikasının caranları var. Bunlarda akçalarını bu yaktakiler barın karkalı bolsun, bolsa başka yolu minen bolsun. Şuna kılıp elek boğan ballar var, valüçi ballar var. Bunlardan kebirini tanıyımız. Bu narsa kayra boluvatat. Bir ok ökünüştüğüsü bu adamdı yaşavuge kol salığı boldu da keçe. Xuday saxtab tebeye kaldı. Mağa bisilet takap durup maçtan ayda dedi. Ayda degendele Qarasam bayağını şehriginde göründüler. Sırada eşikte açıp öyle üspet kılıp kaçıp kaldım da. Arkaga kaçtım. Maşından arka jağına ötüp turup kaldım. Turup kalsam oşol vaqtda milisiyanın maşinası balдар менен ылдый карап баары түрлө кайра кайтып калышты. Ол машинаны жүргүзгүчөңдү мен машинам узагыракта жүрөт эле да, ошо. Басып жүргүзгүчөңдү олар келип калды. Гана баягылар гана деп атат. Машинанын ичинде да мен кыйкырып, машинанын ичинде десем, эме кылып калышты, анан жүгүрүп келип баланы машинадан отурган жерден кармап калышты. Ал эми Кара Суу райондук ички иштер бөлүмүнө болжолдуу ондордо бир ишкерди ок атуучу курал менен коркутуп, $100.000 ашык акчасын алып кеткендиги боюнча кабар түшкөн. Криминалдык милиция кызматынын ыкчам өкүлдөрү окуя болгон жерге убагында жетип барышып, 3 кылмышка шектүүнү кармашкан. Окуя болгон жерден курал жарактар, октары, рациялар, атайын бет каптар алынган. Бирөөсү ошол жакын турган жерде ошо дүкөндөргө нан түшүрүп жаткан автоунаанын айдоочусун ошол колунан ролду талашып, ошол автоунаа менен качам дегенде милиция кызматкерлери барып кармаган учурда ал жанында тапанчасын алып ок чыгарып үлгүргөн 3 жолу. Ал эми экинчиси болсо бирок ошого карабастан кармашкан. Экинчиси болсо ошол жакын арада турган жүргүнчүлөр ташуучу микроавтобустун айдоочусун тапанча такап айда деп коркутуп аткан учурда артынан милиция кызматкерлери барып аны да кармаган. Ал эми үчүнчүсү ошол көчөнү аралап качканда аны да артынан кубалап жетишкен. Үчөө тең каршылык көрсөтүп милиция кызматкерлерине ок чыгарышкан да. Кармалгандардын бири Кара Суу районунун 32 жаштагы тургуну адам өлтүрүү, ок атуучу куралды мыйзамсыз сактоо беренелер менен мурда 2 жолу соттолгон. Экинчиси диний экстремизм боюнча мурда 1 жолу соттолгон Ош шаарынын 48 жаштагы жашоочусу. Үчүнчүсү Орусиянын Татарстан Республикасынан 46 жаштагы жаран экени аныкталган. Жабырлануучу болсо бүгүнкү күндө бутуна ок атуучу куралдан жаратылгандыктан ооруканада, абалы жакшы. Тилекке каршы ошол алып кеткен акча бүгүнкү күндө табылып элек. Анан ошол издөө табуу боюнча иштер жүрүп жатат. Азыр ошо кармалгандар кайга катканын айтпай жатышат да азырынча. Учурда жогоруда көрсөтүлгөн шектүүлөр Кара Суу райондук ички иштер бөлүмүнүн убактылуу кармоо жайына киргизилген. Ошондой эле окуя болгон жерден жана кылмышка шектүү атуулдардын үйүнөн кечиктерилгес тинтүү жүргүзүлүп, алынган буюмдарга соттук экспертиза дайындалган. Асель Сыдыкова, Илимбек Турсунбай уулу, Регион телеканалы, Ош облусу.